Байланыш бар экен. Саягүл, ардагым, айтсам дейм сага арманым, кыялым бар эңсеген, коңшу турган эки элдин арттыра турган дарманын 21-кылымда ишке ашырсак эгерде, оңдойт эле тез эле казак кыргыз чарбагын. Байке, барма арманың? Бар болсо, онда сарнагын. Көптү көргөн көнө көз кай жакка салар кармагын. 60ка келгенде агамыз бар эди деп арманым, тистеп отур бармагын. Үлкөндөрдүн арманынан коркамыз, жан түршүгерлик жан жагым. Арманымды орундаймын деп төңкөрүп жатыр төңүрөктө Путин деген шалдарың. Ондай коркунучту арман айтпаңыз. Кыргыздан чыккан кабыланым, нарынан чыккан наруланым. Ал айтыңыз, тыңдайын. Арманыңыз орундала ма, айта алмаймын ол жагын. Ай, бирок айт, айт десем арманыңызды деп жүрмөңүз, тогала алмадым. Жалжалым, жалжалым. Токолду айтат кайдагыл. Ниетим жок эч андай. Баш оору кылбайм ал жагын. Кыялым айтсам мамындай. Кыргыз казак ардагым, Евросоюз сыяктуу каалайт элем ылайым, бажысын алып салганын, катышын улап эгизел өнүгүүгө барганын, Путин улап бийликтен, Лукашенко, Токоев, Рахмон деген чалдарың тазаланса бийликтен, таланбай борбор Азия токтотмок эбак бардагын. Кем акыл чоңдор сатмакпы кемпир абаттай чарбагын, тоо ташты сата берчүдөй тойбогон төбөл хандарың, тобо дебей жер сууну токтотпой тартып алганын, топтолгондор саммитте топ тобу менен о дүйнө тоголонуп кетмейин, тоготпойт булар, тоготпойт тумаяк элдин арманын. О, байке, арманыңызды энди Аяз атага айтпасаңыз кыйындоо экен сәл. Сиздер, біздер түркілердің ұрпағы, тіпті венгрлер бабалардың ұнтағы, өзбек, түркмен, түріктерім туысқан, бір-біріне бауыр баспай жүр тағы. Кремльге жағынам деп жамандап, бірін бірі түркі жұрты құртады. Еуродақты көрсем, одақ құрғым кеп тұрады, бізде ондай мүмкіншілік жоқ, бірақ ертең күні бір-бірімен сыйыспай, бірін маңқа, бірін сатқын деп шығады. Қызуғанды көшпенді елегесе, экспортқа заттар емес от шығар. Я әскери одақ құрар кез келді, саясатта тал шыбықтай тербелді, экономикалық одақ әлі ертелеу, тек Түркияның мықты екенін көз көрді. Жалпы ішкөніммен экспортты көбейтіп, дамыту керек әуелі түркі елдерді. Еуродақты көрсем, одақ құрғым кеп тұрады, түркі жұрты жайлап соған бет бұрады. Мына жақтан Ши Цзиньпин шешелеп, бомба құшақтап Путин де кеп тұрады. Түркі одағына адал болам десем де, Еуразиялық одақтан Әлі шыққам жоқ бірақ, сондықтан да арманыңа асығыстық жоқ, брат. Батыштың коркпош керек өрнөгүнөн. Корком мен түрк тилинде боордош элдин диктатор хандарынын өрдөгүнөн. Түлкүдөй итайымбыз мусулмандар, бири бирин колдой албай келгенинен, азаттык, эркиндикти көмгөнүнөн азабын өзү тартып келатпайбы Абайдай асыл инсан өлгөнүнөн. Арданам, казак, кыргыз билимсиз эл Абайдай акылмандын көйгөйүнөн асылдыкты баалабай, АКШда азамат Алтай сымал эрлеринен акылдын казынасын алмак тургай, аларды душман санап бөлгөнүн. Эй, аттың арман, көргөмүн, көргөмүн. Эй, артта калдык эмне үчүн, билесиңби? Аң сезими казактын, Солай болду. кыргыздын да алыс чыкпайт тоо таштан чөл жеринен. Айтыңыз. Аалам чалкып жатса да, дүйнөсү тар, атүгүл дүйнөсү тар көйнөгүнөн. Аға, ол заман әлде сол заман ғой, ертең не боларын кім біледі. Мұстафа Шоқай аңсаған бірігер деймін, Тұран елім ай, Қыран елім ай. Абайды да сабаған, Ахметтерді қамаған мұнар елім ай, кінәлі елім ай. Қырғыздарым, азаттыққа қарсы шықпа, жарандарым ай, арандадың ай. Ақиқатты ол айтпаса, қалмайды ғой амалдарың ай, қамалғаның ай. Азаттық кетсе, сөз еркіндігі не боларын кім біледі? Оу, кім біледі? Жемқорларды жаттатқызып, жалған ұран жаттатқызып, пропаганда жүргізеді, оу, жүргізеді. Астана 11 президент қадамын басты біз жаққа қарай, қарсы алды Тоқаев ағай. Ердоған, Путин деп келді, Жапаров буынып белді, Эмомалиді ұрам деді ай, қырам деді ай, ОДКБ-дан шығам деді ай. ОДКБ не боларын бұдан әрі кім біледі? Оу, кім біледі? ОДКБ әскерлерін тек қазаққа кіргізеді, ой, кіргізеді. Қырғыз, тәжік, қырғыз ханда бейтараптық білгізеді. Түрік әскері бірікпесең, Путин әмір жүргізеді, оу, жүргізеді. Эркиндикти чектеген Евразия уюмдары курусун, ОДКБ баш болуп, коопсуздук деп мунусун жымсалдаган диктатор Путин шүмшүк карайлап, өнөктөрдүн тандай албай дурусун, Азиянын элдерин азгыра албай азаттыкка тагып келет курусун. Астанага келгени амал айла бүтпөгөн диктаторго өзүндөй пайдубалды түптөгөн, союз курсам дегени Кремльди күчтөгөн, алдуу күчтүү болсом деп Лукашенко, Токаев, Рахмон жана башкага көшөгөнүн артынан канкор Путлер билдирбей далай милдет жүктөгөн. Түбүн кара. Тарыхтын. Жөн айтып атасыз. Tuy ушул Россия. Азыр деле карасаң, ак падыша заманы, түрдүү түрдүү амалы. Түрк тилинде мыктынын, о, канчасын камады. Оруска сын айткандын оозу мурду канады. Мустафа Шохай сыяктуу эр азамат кайрандар лагерь, түрмө дегендин канчасына айдалган. Жусуп, Касым, Төрөкул далай мыкты жайланган. Кырды го баарын. Ошондуктан, Саягүл өнөктөшүм, Кремлдин карабай кабак кашын казак, кыргыз, өзбек, тажигиң да Москвадан издебей табакташын, Евросоюз сыяктуу уюм куруп, өзүн сыйлап, урматтап аластасын. Кең дүйнөгө ажоолор кенен карап, кем акылдуу Путинге карашпасын. Бөтөнсүнбөй бири бирин достук орноп, бөлөк элдин жер суусун талашпасын. Ал ага, осымен эсен болуңуз. Эсти сөздөн эл эсине сактар керегин. Келесі кездешкенше аман болуңуз. Саяш, бүгүнкү айтышыбыз дагы өнөр сүйүүчүлөргө кызык болгон чыгар мүмкүн. Ал эми казак, кыргыз, боордош элге айтарым: айтышмаса жана айтайт YouTube каналыбызга катталып коюңуздар, пикирлерди калтырыңыздар жана башкалар менен бөлүшүңүздөр.